Ыраазылыккан алтыстам аргымак бурдан арамаш. Аргымак күлүк бээси жок, ошонун айда өлүгү өрээси. Алмамбет уйлуу карады, алдында сары таланы, кулпурган гүлдөр ийилип, куттуктап тосту баланы. Жолдошу жондо жарагы, эми жолборстон гана сүрдү караның. Кең дүнүйө тар болуп, азиз кандын Алмамбет бизди жоктап учурду, кайда бирде бар болуп, жалгыздын жары жараткан, береги турган алмаңды, талайы тайкы тагдыры, акыйкат көздөй караткан, каалаган калыстык, издеген акыйкат, эзилген сары талаада Алмамбеттей асылың, эмелең актык жолдо бараткан, атаңдын бөлүгү дүйнө кузгун учпас кум чөлдө, так ошондо көрдүңбү белге турган Алмамбет эми найза гана кармаптуу белдиң. Арбытып сөздү кошпоюн, ороюн актан жараткан, оюнуң баатыр алмаңдын оюн азга козгоюн, тегин актан жараткан, тектүү мыктың алмаңдын тебингени бир башка, тегин элең азга козгоюн, атаңдын көрү куу дүйнөң азиз кандын Алмамбет эзилген сары талаадан акыйкат издеп чыгыптыр, эмиң азга эле шуну козгоюн. Капкалуу бежиң каканга алакең кылып коюп ырымын, кыркып коюп чыбыгын, эзилген бежиң кааладан эңгирлеп ыйлап келатат, аманат таштап бежиңге, атасың азиз кандын алтын так жеридин суусу деп айтып, кордоп жүргөн алмаңды, колдогон пириң көп айтып, көрүнбөгөн пендеге көктүн күчү сендебе, өзүнө таштап аманат, сактабасаң келгиче кагылайын кайыптыр, дүйнөңө кетир жаманат деп, ошентип аллакең туткагылар тууган жок, караңгылар карын жок, так ошондо карачы тагдырына таарынып, курмандык чалып, энесин таштап коюп, Алмамбет эми жансыз гана жүргөн денесин, жалгыздын жары жараткан, энеси туруп кеп айткан, кулуну мукун деп айткан, апасы шоруду деп айткан, ардагы мукун деп айткан, баркыңды билер өзүңдүн башалуу Манас деп айткан, кагылайын кулунум, каалабай тар кебим бар, азга тургунуң сен каканда туулуп, аламга салып туулган, кагылайын шорудум, береги бежиң калаада өзүң шоруду туулган, өзүң жерге түшкөндө көй каптагы жиндериң, кагылайын кулунум, ошолор гана салган чуулган шордум, сен оң колуңа кулунум уштап түшкөн сары алтын, сол колуңа кулунум кармай түшкөн кара кан, береги турган атакең ошо күндөн ушу күн актыгын таппай адашкан, кайсы бирин айтайын, эр уруунан эр чыктың, телегей тең чыктың, оңдалың сенин. Кең болду, ойротубуз аргунунун ушул күндөн бери болду. Акыйкатсыз жери болсо, тууңду сай сен турдуң. Туйгунум качан өлөт деп, эми санааны гана тартып, мен турдум, шордум. Айтканыма көнүңүз, энең да болсом шордум. Өзүңдөн кем жай жайым бар, айтканга көңүл бөлүңүз. Кагылайын, кулунум, Ала Тоо жайын көрүңүз. Аламда канча шер көрдүм, кимиси жетти Манаска. Кагылайын, кулунум, аман жүрсөң, көрүп кет, эми Манаска эле назар бөлүп кет, шордум. Биригиң алуу кенин акмак, аман койбойт өзүңдү. Кайсы бирин айтайын? Какандыктан 40 шүмшүк эми карыкка тизбейт өзүңдү. Катардасың, кулунум, а бирок каттан көрбөдүм. Санооңду тартып, кулунум, сары оору болуп өлбөдүм. Кайсы бирин айтайын? Калаба салган каканчын казатын азган айтайын. Ушул жердин өзүндөн каалаганың болбочу. Кагылайын, кулунум, эми катарың деле табоңду. Мындан ары жол жүрсөң, бөт бөт бөлүнгөн, бөк садырмак көрүнгөн, какандын жолу бүдөмүк. Тагдырың таап алсаңчы, таалайлуу болсун түбөлүк. Төрө Манас көк жалга эми чындап жетип ал, атаңдын бир дүйнө өлбөс кылып ал коет. Кагылайын, кулунум, эми төрө эле Манас таап алуу деп, ошентип энекең эзилген сары талаада карагаттай кайран көз, энеңен камчы бою жаш кетип, бөдөнө сындуу кайран көз, энеңен бөлөк бөлөк жаш кетип, асыл энең алтынай боздоп ыйлап, буркурап, чыңгырып ыйлап, чыркырап, чиймекчи болдуң сызыкты азиз кандын балага. Эми айтмакчы эле болду кызыктың. Энекең жомогун айтып, шолоктоп, эми эле турдуң, энекең, сан түрмө койдуң омоктоп. Кайсы бирин айтайлы? Чиелеш тагдыр кулуңа, энекең үчүн чоң сыноо. Атаны кокуйгу дүйнө жатындан чыккан бир бала жар белди чыкпаса, эми эмнеге гана келдиң өмүргө? Кулунун баш байлап койгон өлүмгө эң артыктыгын көрсө да, асыл энең алтынай эңкирип ыйлап, бир боздоп, так ошондо карачы, энекең шордуу ыйласа, асмандагы канаттуу колдоп жүргөн белдеги азиз менен бир боздоп, ушулардын баарына энекең шордуу дат айтат. Атаңдын улуу дүйнө айтамагын кылайтып береги турган энекең эмиң ак күчтөрдү муңайтып, Алмамбеттин калайык жөлөмөсү бар эле, адамдан бөлүк туулган эң ийниндеги алмаңдын көрөгөчү бар эле. 6 ай жылдык азап жолу аныгы менен байкаган, көрүп калган сырларга алешен башын чайкаган. Атаңдын көргүү дүйнө азиз кандын Алмамбет артык алган билимди эми туюп эле турган илимдин сезимиңден алмаңдын көктөн түшкөн нуру бар, белин тубаса белге байлаган алтындан таккан куру бар. Ишенгениң алмаңдын көдөндөгү билими, көмөкөйдөн илими, көзүндөгү нуру. Бар дагы ошондо карачы, карманганың алмаңдын акылга салган жолу бар. Атаңдын гүлү дүйнө, адашып кетпес колу бар. Бириги турган Алла кең, адамдан артык туулган. Так ошондо көрдүңбү, арбактардын тилектен эми Манас анаң үчүн куулгану эзилген сары талаага эберегип турган алман эңгирек чыгып бул турат. Так ошондо көрдүңбү, эми алмаңды гана карап турат. Найза кармап, туу белден мингениң атын кыл, мингениң аның кыл жерен энесин чалып, курмандык берегип турган Алмамбет эмиң элим эле үчүн, элим ганаң үчүн келиптир. Батырың эчен жерден желиптир, каканда калган жыйганы, каалаган ыйманы, бешинде калган жыйганы, беттеген ыйманы, кайсы бирин айталы? Кыямат кайым болгуча ак бойдон турат айтылып. Алмамбеттин кылганы азырдан илим таба албайт Алла кеңдин туйганы. Атаңдын гүлү дүйнө, эзелден эки болобу эр Манас менен Алмамбет, эмиң эрендердин жомогу. Азырда жылкын алтысам, аргымак бурдан аралаш, аргымак күлүк бээси жок, ошонун айдап эле кое бересиң.